Мынакей, көрдүңүздөрбү, эгерде сиздерде каалоо болсо, сиздерде идея болсо, алдыда турган тоолоо, ой болоо, эмне гана болбосун баардыгын жеңгенге болот экенин биз далилдедик окшойт. Төмөндөгү самындан канчалаган буюмдарды жасайт экен, сизге да кызык болду болуш керек. Ал эми ошол эле учурда көптөгөн эмгекти талап кылып, ар дайым изденүүнүн үстүндө жүргөн биздин таланттуу эгиз балдарды конокко чакырган болчубуз. Келиңиздер, кененирээк таанышалык, кененирээк маек куралык. Учурда Арген, Арлен Осмоналиевдер, таланттуу эгиз жигиттер жана ошондой эле апасы менен келген Айнагүл Бакишова. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Маанатыңыздар менен. Рахмат. Куш келиптирсиздер биздин куттуу студиябызга. Сиздерди көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Кандайсыздар? Жакшы. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Рахмат, силердин да келе жаткан жаңы жылыңар менен. Биринчиден ушу силердин чакырганыңарга терең ыраазычылык. Силердин да келип калган ушу жаңы жылыңар менен куттуктайм. Кыргызстандын эң алдыңкы телеканалдары болуп жүрө бергиле. Айтканыңыз ишиңерди дайым ийгилик коштосун. Айтканыңыз келсин. Эми бүгүнкү чакыруубуздун себеби бар. Мына ошол жаңы жылдын алдында сиздин эгиз таланттуу балдарыңыз жөнүндө бир маек куралык, алардын талантына дагы күбө болуп жатабыз. Ушул тууралуу маек куралык деп чакырдык. Андан önce сиз дароо биринчи алгачкы суроом болсун, сиздин үй бүлөңүз, балдарыңыз тууралуу сурасам. Канча балаңыз бар? 3 балам бар. Улусу кыз. Кызым 23-тө. Азыр Шанхай шаарында окуйт. Учурда онлайн окуп жатат. Андан кийин ушул эгиз балдарым Арген, Арлен. Арген, Арлен, мен көрүүчүлөргө кененирээк, тагыраак болуш үчүн биринчи отурган сиз өзүңүз тууралуу бизге бир аз маалымат бербейсизби? Саламатсызбы, менин аты Арлен. Арлен экен, Мен Юра академикте окуйм. Мен аябай жакшы көрөм программистти. Эми мен программистти кыз Болосуң. болосуз. Азаматсыз. Сиз? Мен атым Арген. Мен программист дагы жакшы болом. Эми биз аябай катуу окудум. Жакшы окуп жатышат. Жакшы окудум. Азаматтар, Арген, Арлен экөөтөн бийге барышат экен, бийдин түрлөрүнө кызыгышат экен, программистке кызыгышат экен, көп кырдуу талант ээлери экен. Анан канча жашынан бул бийге кызыгышты? Учурда кайсыл бийдин түрүн бийлешет? Булар 6 жашынан баштап барат. Бул деген спорттук бальный бий деп коет. Бул деген спорттун бир түрү, спорттун эң кооз түрү деп коюшат. Булар деген спортсмендер да. Анан бул Кыргызстанда көп өнүккөн эмес, башка өлкөлөрдө аябай өнүккөн да бул спорттун түрү. Анан бул турнирлерге барып турушат. Турнирлерден жакшы жетишкендиктерге болушту. Биринчи месталарды алышты. Казакстан, Россия ушул жактарга да барып, жакшы жетишкендиктерди, жакшы ийгиликтерге жетишип келишти. Бул деген аябай көп эмгекти талап кылат. Булардын чыныгы спортсмендер десек болот да, себеби тренировкалары күндө 2-3 сааттан созулат. Анан бул турнирлер өткөндө судьялар болот, алар дагы ошол дасыккан спорт чеберлери болот. Алар булардын ар бир кыймылдарынын эрежелери болот да, ар бир бийдин өзүнүн эрежеси болот, кыймылдары болот. Ошону мындай ювелирная работа сыяктуу ар бир кыймылын текшеришет да, колдун учу кандай коюлду, бутунун учу ар бир кыймылына карап, анан бир эле кыймыл эмес, ал жерде эмоцияны да карайт. Эмоцияларын кандай алып чыкты, абдан катаал судить этишет да алар. Анан көз караштары, эмоциялар, кээ бир жерден күлүш керек, кээ бир жерден күлбөш керек деген сыяктуу, Анан ар бир кыймылын ошо аябай карашат да, бир жерден эле кичинекей ошибка кетсе, балдары төмөндөтүлөт. Анан
Анан 6 жашынан барды деп калдыңыз. Өзлөрү кызыктыбы же ошол сиз дагы да болсо иримдерге барсын, өнүксүн деп өзүңүз эле алып бардыңыз беле? Өздөрү деле кызыккан эмес, балдар да булар. Балдар эми бийге кызыкпайт да, балдар бокска барам дейт, күрөшкө барам дейт. Анан мен ушу бокс десе эле баягы коркуп жээне катары травма алып калбасын деп анан ушу бийге. Эмне үчүн сиз бийди тандап алып бардыңыз? Себеби мен өзүмдүн дагы бир кыялым болчу да. Анан жанагы фигурная ката муз бий деп коет го. Кичинекейин ошону аябай жакшы көрчүмүн. Формаларын тим эле жомоктогудай көрүнчү да мага анан. Могу бальный бийлерде дагы формалары ушунчалык жакшынакай болот. Ушунчалык ошо көйнөк формаларын да карашат да. Формалары абдан кооз болот. Анан ошондой менин да кыялым болчу да, ошо өзүм кызыгып жүрө эле буларды алып бардым, анан кийин булар бийлеп калышты ошентип. Азыр канча жашта? Азыр 17-ге чыгып калышты. 11 жылдын жүзү болуптур, машыгып келе жатышканынан да. Анан программистке дагы окуйбуз, азыр абдан кызыгабыз деп калышты. Бул кесиптичи өзлөрү тандадыбы? Ооба, өздөрү тандады. Мен врач болсо деп ойлочумун. Анан ушул танцы боюнча дагы кетсе деп, бирок булар андай максат коюшпайт. Муну эми хобби сыяктуу эле калат. Анан азыркы эми заман ушундай болуп атпайбы? Бүт бардык балдар ушул компьютерге жакын, ошолорду создавать этип бир аябай жакшы көрүшөт да. Заманбап кесиптердин бири болуп атат, жаштардын көбүн эсе ушул кесипте каалашат. Ал эми ошол эле учурда юридикал колледжде окуйбуз деп калышты. Ооба, IT колледжде. Бул юридикалыктычы ким тандап берди? Ошо IT программист деген жагы да. Ошол жагына программист болуп чыгышат да. Азыркы учурда ал жаатта иштебей элесиздер, окуп жатасыздар, же ишиңиздерди дагы баштадыңыздар мындай тажрыйба иретинде? Окуп эле жатышат, жаңы эле кирди да, быйыл 1-чи курс. Ал эми аргинден сурайлыкчы, мисалы дагы сиз эмнеге кызыгасыз? Мындан тышкары бийден, программисттен сырткары да эмнелерди жакшы көрөсүз? Мүмкүн келечекте өзүңүздү ким, кайсы кесиптин ээси катары көргүңүз келет? Мен Сүрөт тартат. мен дагы сүрөттү тартам, музыка окуп атам. Анан аябай жакшы көрөм искусствосы өзүчө. Мен ушу китепте окуйм. Про искусство, про писателей өзүчө эле. И литературда мен. Так, чыгармачылык инсандар баары бир ошо чыгармачылык жаатта жакыныраак келишет, Булар эми эгиздер эми бир жаратканымды мага берген белеги деп түшүнөм да. Анан ушу Кудайым эгиздерди эле бербей ушуларды бир башкача балдарды, бир жан дүйнөлөрү наристеникиндей таза, анан мындай ушу жакшылык эле кылсам деп турушат да. Анан келечекте мен ойлойм, булар бир Кудайым буйрса, ден соолуктары чың болсо, өмүрлөрүн берсе, булар бир эл керегине жараган жакшы адамдар болот деп ойлойм. Кудайым буйрса. Ал эми мүнөздөрүчү кандай? Эгиздердин мүнөзү окшош болот, бири ооруса, экинчиси дагы ооруп калышы ыктымал деп айтышат го. Ооба, албетте кичинекейинде ошондой кыйынчылыктар болду. Бири ооруса сөзсүз экинчиси ооруйт да. Анан бири капаланса сезишет, анан бири-бирин сагынышат. Экөөнү ажыраткан деле жокмун. Анан бир эле жолу бир жумадай ажырап аябай сагынышкан да бири-бирин. Азыр деле чогуу жүрүшөт. Анан мен наоборот башкалар менен общение кылышса, башкалар менен сүйлөшсө деп аракет кылам, бирок болбой эле кайра. Колледжде деле, мектепте деле экөө эле жүрө беришет. Мугалимдерине да айтам да, булар башкалар менен сүйлөшөбү? Десем, өздөрү да мындай кичине тартынчаак, уялчаагыраак балдар да. Ошон үчүн дагы ушул бийге чыгып, эл алдына чыгып, ошол неме характерлеринен арылса дейм. Анан аябай боорукер. Мени болсо үйдө эчтеке иш жасатышпайт. Ооруп калсам тим эле аябай бапес деп карашат. Анан ушунчалык боорукер, көчөдө жанагы иттерди көрүп калса аябай жаман болушуп, жеп аткан тамагын бере салышып, анан бул балам мечтать этип калат, мен чоңойсом дейт, ушул иттерге мындай приют неме кылам депчи. Ачмакмын деп. Ачмакмын деп.
Ал эми мүнөздөрүчү андай? Мүнөздөрү кээ бир жактары абдан окшош. Окшош, Анан окшошпогон да жактары бар да. Кайсы жактары мисалы? Окшош жактары эми жанагы общий уялчаагыраак, тартынчаагыраак, скромный балдар да, аябай. Анан окшошпогон жактары эми экөөнө себеби баары эле бир адамдай мамиле кыла беришет да. Эми кээде мен деле бири күнөө кылып койсо экөөнү тең урушам да. Мектепте деле ошондой мамиле болуп калат буларга. Мугалимдер да бири сабак окубай барса экинчисин кошо урушуп ушундай. Анан Осмоналиевдер деп неме кылат да. Анан кийин экөө мындай эми булар деле өзүнчө адам да. Анан өзүнчө мамилени күтөт. Анан мен да аракет кылам, кээде болбой эле баягынтип неме кылып жиберем да. Анан айырмалары бар. Эми санап отурсак көп эле мындай. Эң сонун. Ал мен кайрадан ошо би жаатына, чыгармачылык жаатына кайтып келсек, мына ошол соңку 2021 жылда эле абдан көп ийгиликтерди жарата алдыңыздар. Сиздердин уулуңуздар экранга чыгып, алардын бийлери талкууга алынып, алардын бийлерин жактыргандар көбөйүп, ошол бийдин түрүнө кызыккандардын саны да көбөйдү деп атсам болот окшойт. Быйылкы жыл 2021 өтүп бара жаткан. Ийгиликтерди көбүн эсе эле алып келди окшойт, Ушу 3-4 жылдан бери жакшы эле булар ансамбльда да бийлешет да. Жанагы спорт жагы ал башка. Ал бул шоу неме жагы, ансамбль жагы ал башка. Бул жакта ансамбль жагында бийлешет, телевиденияларга чыгышат, жанагындай жылдыздар менен подтанцовка кылышат. Ошол жагы бар да. Спорт жагы ал бөлөк жагы. Спорт жагы боюнча ошо турнирлерге барып жанагы чет жактарга чыгып жүрүшпөйбү? Ансамбль жагы боюнча да жакшы ийгиликтер жаратып келатышат. Биздин эле жанагы Көгүл Туротко жылда жанагы президент сүйлөгөндөн кийин, так 12ден кийин көбүнчө ушул биздин Виктория деген ансамбльда бийлешет. Ошо Викториянын биин коет да. Эң сонун. Ал эми ошол айтып калдыңыз, ошол бальный би Кыргызстанда анча деле өнүгө элек депчи, көбүн эсе сиздер чет өлкөлөрдөгү эл аралык конкурс сынактарга барып келесиздер. Ал жактагыларга кантип чыгасыздар? Баргандан кийин кандай эмоциялар болот? Утуштар болобу? Кантип жеңесиздер? Кыргызстанда ушу өкмөт тарабынан эч кандай көңүл бурулбайт. Бүт баары ата-эненин мойнунда да. Анан бул абдан кымбат түрү деп эсептелет спорттун. Баягы ар бир тренировкасынан индивидуальный урок деп коет да. Өз алдынча ар бир балага сабактар болот. Аны бүт ата-эне төлөшөт. Чет мамлекеттерден, мисалы Москвадан, Казакстандан баягы чемпиондор келет, тренерлер. Ошолорго саатына акча төлөп, ата-энелер өздөрү аракет кылып баарын бүт ата-эненин мойнунда. Чет жакка формалары да ата-эненин мойнунда. Чет жакка чыккан расход, чыгымдар бүт ата-эненин мойнунда. Эч ким эч кандай жардам бербестен эле ата-энелер бүт. Анан Кыргызстанда акыркы жылдары аябай өкүнүчтүү. Бир 3-4 жыл мурун эле бир 10 чакты студия бар эле. Азыр болсо таптакыр эле жоюлуп баратат да, абдан аз спортсмендер азайып баратат. Бүт эле көбүнчө башка улуттар алектенет да бул неме менен. Бул бийдин түрү менен. Бийдин түрү менен көбүнчө. Анан алар негедир чет жакка чыгып кетип атышат. Жакшы тренерлердин баары четке кетип калышты. Азыр студиялар четинен жабылып, акыркы жолу турнир өткөргөндө балдар айтып атышат мындай. Эч ким менен жарышканга атаандашы жок. Анан бир эле Алекс деген студия абдан күчтүү да шаар боюнча. Балдар да көп. Ошол студияда азыр балам бирөө барып атат. Ошол студияда гана көбүрөөк. Анан өкүнүчтүү аябай азайып баратат. Эмне үчүн ал студияга бир эле балаңыз барып атат? Бул баламда барчу, анан былтыртан бери бул таштап койду. Партнершасы дагы таштап салгандыктан таштап салышты. Бул ошол бальный бийге сөзсүз түрдө жаныңда адамың болуш керек да. Эгерде ал адам жок болсо дагы сен дагы жалгыз чыга албайсың, Ооба, туура. Бул деген парный танец да. Абдан татаал да.
аябай бир пикир келишпестиктер болот кейде. Сенин айыңдан мен жеңилип калдым деген ортосунда ошондой немелер болушу мүмкүн. Экөө бирдей деңгээлде болуш керек да, бийлеген жагынан. Өнөктөштү дагы баягы туура тандаганга аракет кылыш керек турбайбы анда? Ооба. Өзү болгондо уже бүтөт да. Анда чоңойгон кичинекейинде сольный номерлер болот. Өздөрү чыга беришет. Чоңойгон сайын обязательно өнөктөш керек. Ал эми Виктория ансамблинде бийлейт деп калдыгыз. Ал жакта да башка бийдин түрлөрү менен да алектенишсе керек. Ушу бальный эле. Ал жакта деле бальный. Вальстин түрлөрүн бийлешет, анан жанагы латиноамериканский бийлерди, чача, самбо, танго деген бийлерди. Анан жанагы спорттун түрүндө деле ошо вальстин ар түрү болот, европейская программа деп коет да. Анан кийин латиноамериканская программа деп коет, ошол жагында жанагы тансанын 5-6 түрүн бийлешет. Ал жакта дагы. Эң сонун. Айнагүл эже, эми ошол эки канатыңызды ар дайым жаныңызга алып, кайсы тармак болбосун чогуу биргеликте иш алып барып келе жатасыздар. Эми алдыңкы пландарыңыздар кандай болуп атат? Эми эки балаңыз, эки өзүңүздүн бир канатыңыз, кайсы тармактын жакшы, мыкты ээси болоюн деп турушат? Же ошол бий тармагында пландарыңыздар барбы? Бий тармагында булардын руководители Россияда 3-4 жылдан бери ошол жакта батсак аркылуу эле башкарат буларды. Анан бул жердеги иштерин баарын мен кылам. Жанагы уюштуруу иштерин, телевидение чыккан иштерин бүт өзүм чуркап жүрөм. Жөн эле жардам кылыпчы. Анан булардын эми пландары азыр айта албайм. Пока бийлеп жатышат. Дагы деле эми менин оюма койсо бийлей берсе деп эле ойлойм. Өзүлөрү айтышабы, мен мынча жашка чейин бийлейм, андан кийин алып аткан кесибим менен кетем деп. Же азырынча айтышпайбы? Булардын оюна койсо эми деле бийлей койгусу келет. Анан мен бул деген ушул жашынакай номерлерди эл көрсө чыкса деп болбой эле алып жүрүп атам. Эң сонун. Арген, Арлен, анда сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Жаңы жылды жакшы өткөзүңүздөр, Ар дайым мына ошол сиздердин ушунчалык сонун, көздүн жоосун алган, кызыгууну жараткан бийлерди тартуулап жүрө бериңиздер. Рахмат. Силерге да ийгилик. Келе жаткан жаңы жылыбыз элибизге береке кут алып келсин, өлкөбүздө тынчтык болсун, деги эле дүйнө жүзүндө тынчтык болсун. Ушул жыл бизге абдан көп жакшылыктарды алып келсин. Айтканыңыз келсин, биз сизге кошулабыз. Бизден танкестүү эфирибиздин төрүндө биздин меймандарыбыз Арген, Арлен Осмоналиевдер көп кырдуу, таланттуу, эгиз мырзалар болду. Жана ошондой эле апасы Айнагүл Бакешова эжекебиз. Танкестүү көрсөтүүсүн улансын. А биз болсо дагы да болсо кызыктуу меймандарыбызды күтүп турган чагыбыз босогубузду аттап кирип келди. Сиздерге дагы тааныштырабыз кызыктуу маек алдыда.